Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр. Сатууга кулун чыкты, Абакандан келген. Аябай жакшы кулун экен. Азыр маалыматын беребиз. Кулундун мүчө башын көрсөтүп беребиз. Сору жактары, алды арты жоондуктары, туугандар, өтө келишимдүү экен. Кулактын чоңдуктарын карагыла. Жаныбардын башын карагыла. Алды жактары кулундун. Төшү менен аркасы, туугандар, бирдей экен жоондуктар. Омуроону карагыла мына. Жаныбар. Буттары таза, төрт буту тең. Шишиктери жок. Келгенине 2 ай болуп калды. Адаптация болуп калды, туугандар. Жаныбар. Бою 1,50 плюс минус, туугандар. Машаллах, көз тийбесин, туугандар. Кулундун сыны мүчөсү аябай жакшы экен. Чу, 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 чу. Жаныбар. Сыны күчтүү экен да, сан эттери жаныбардын толук көрүнүшүн карагыла. Кулактын чоңдугун, башы мүчөсүн. Жаныбар. Жем чөпкө көнүп калыптыр, туугандар. Бул Мики деген акенин тайлары, бунун тайларында билесиңер, тартып кеткенбиз. Айтып кеткенбиз сатып аткан себептерин дагы, туугандар. Ошого байланыштуу тайларын баардыгын сатууга коюптур. Жаныбар. Чу, чу. Карагылачы. Ай, машалла. Кашказы да жарашыктуу экен өзүнүн, узун кашка. Алды жагынан көрүнүшү кулундун. Стойкалары жакшы, туугандар. Бул Бишкек шаарында Степной деген айылында турат кулун. Микке, боюн өзүңүз айтып коюңузчу, бою канча чыгат? 1,50 чыгат да. 1,50 чыгабы? Точно 1,50дөн чыгат да. Жакшы экен. Кулунду көрсөтүп берип, туугандар, дарегин айттык. Мүчө башын көрдүңөр, ден соолугуна буйруса жооп дейт. Ден соолугу жакшы дейт. Эми эң негизги баасын сурап берейин. Микке, баасын канча дейсиң, эми кулундун баасын айтың? Баасын 250 000 дейм мен. Бирок түшүрүп берем да. 250 000, э? Кем болобу? Кем болот. Чу, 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 чу. Мына, туугандар, көргүлө кулунду. Жакшы кулун экен.